Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар. Биз бүгүн Ноокаттын центринен салам айтабыз. Тактап айтканда, Мирмахмудов айылдык аймагында турабыз. Мирмахмудовдон өзүңүздөр көрүп турган красавчик ат Шымбаладан сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Аттын узуну, күчтүүсү сатууга чыкты, туугандар. Эми Шымбала маалыматты берсе, жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди, маалыматына чогуу күбө болсок, Шымбала маалыматты берсин эми. Шымбала, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аттын зору чыгат экен буюрса. Машалла, бүгүн пачкасы чыгат. Пачкасы чыгат. Пачка. Иштер жакшыбы анан? Иштер жакшы ака. Анан өткөндө, кечиресиңер, Кыргызстанга алигиде салам айтып эстен чыгып калыптыр. Мына эми, ака, сүр босот, ака, мындай нерседе. Ассалому алейкум. Өлкөдөгү баардык Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан. Шуларга, ака. Коңшу мамлекеттер бардыгына. Бардыгына салам, ака. Бүгүн Кудай кааласа, ака, жуда сындуу. Мактабайын, мына эл сындасын ушул атты. Өтө красавчик ат чыгат экен, жаныбар, а? Чыгат, ака. Кабактары келишкен ат го. Келинген. Канча жаштагы ат чыгарабыз, Ислам? Ака, 8 жашар, мен жашыдан алдабайм. Жаш 8 жашар. 8 жашар, ака, такшалып бүткөн ат. Мына көкүрөктү караңызчы, мына мындайраак. Өтө мүчөлү, өтө сындуу ат экен, а? Көкүрөктү караң. Мынаны караң. Мына мүчөнү байкаңыздар. Кашкаларын өзүң жасагансыңбы же? Бар. Расыл экен. Турушу ушулбу? Бир нерсе айтайын, ака. Ушу канча жылдан бери ат буруштук кылсам, ака, ушу кыргыз жылкысы кызган, ака, кара байырга. Формасына караңызчы, ака. Кара байырбы? Кара байыр. Өтө бастыр. Форма ушуда экен, жаныбар, а? Э, кал, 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 бир эки. Мынакей, көрүңүздөр. Узундугунда көрүп турасыздар. Такшалып чабылган. Раса чабылган, ака. Кайтар болду. Жаныбар. Көрүңүздөр. Эми мындай мүчөлөрүнү дагы секин эле бастырчы. Мындай чаткаяктарын тартайлы. Кара байыр, кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы, ака. Мынакей, көрүңүздөр, секен басыгыны ат жакса байланыша бересиздер, туугандар. Туяктарын узактан жакындан көрүүчүлөр, үстүлөрүн байкаңыздар. Ака, мындай жакшылап кылып турупчу. Элге мындай көрсөтүп коелу. Атты мындай тегеретип. Тегеретип. Ака, битте машалла деп койсун. Сүрөт экен, а? Машалла деп койсун. Албаса дагы болду. Ака, атты көрүп туруп, ака, ушу насип бизге эми ушундай аттар насип кылсын деп жазып койсун, болду, ака. Болду. Эч эменин кереги жок деген, а? Бою канча чыгып калат эми, Ислам? Ака, мен мындай айтайын, ака, 1.60. 60 элеби? 60 плюс, ака. Туяктары таза. Таптаза. Тени башына жебишине жооп бересиң. Бар жогун, ака, жебиши өзү чыгып турат. Кайманат койгонсуңбу, кайманат? Кайманат, ака, а. Байтору деп коюп койдум. Байтору деп коюп койдуң. Өзүмө жараша мындай бай да булчу, бул байтору бул. Баягы Баяр бүттү, ака. Берчи. Жаныбар. Камчысыз экен ат буюрса. Уят кылбайт. Уят, уят. Шизин уят. Кудай кааласа, Шымбаладан алдым деп минип жүрөт экен да алган адам, а? Эч неме кылбайт. Анан сен эстеп минип жүрөт алган адам. Минип жүрөт, ака. Мына кечээ, ака, доставка дегендерге мына. Мынаны караң эми, ака. Мына, ака, үйүнө чейин доставка кылдык, ака, мына. Мына ат бар, ака, келди дептир, ака. Мына карап туруң, мына. Рахмат айтып жазып бериптир, ака. Кайсы жерден? Мына ассалому алейкум, ака, ат келди дейт. Тажикстан, ака. Тажикстан. Үйгө чейин жеткирип атабыз, ака. Туурусу да. Кудай кааласа, мында доставкалар болот. Ака, бунда доставкалары болот, ака. 60 эле өлчөп алат дедиң. 60 өлчөп алсын, ака. Ат жакса келишилет, любой жака доставка бар буюрса. Ар айткан жерге, ака. Айткан жерине. Анан мындай дарасыл, ака. Эзгилен отурбай, тас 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 сатылат, болду. Тас тас. Кам барбы, видеосу барбы, кереги жок. Бар, ака, болду, ака. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, эми секин эле бастырчу, ошол жака наракка карап туруп. Мында чаткаяктарынын мүчөлөрүн байкайлы. Бизге көрүнүп турганы менен эми узак жакындан көрөт да муну атты. Секин формасын бастыр. Мына көкүрөктөрүнө, мына узундугу да узун экен, а? Көрдүңүзбү? Көрдүңүз, э, жылуу. Старт экен, а, жаныбар. Мынакей, көрүңүздөр, ат болсо ушунчалык болор эми. Туугандар, эми сиздер күтүп калдыңыздар. Аттын маалыматын берип алып туруп, анан баасын айтпасак болбос. Ислам, баасыны жакшы баада чыгарып жүрөсүң да. Эми бул аттын да алып келип токтотсоңуз да, дыханияларын бир тартып коелу, ушунча чапкылап мингиледи. Болду. Мына дыханияларын көрүңүздөр. Байтору дедиң. Ака, машалла, кыпындай айыбы жок. Байторунун тоготер баасын айтчы, мына аттын жанында туруп. Жабыштырыраак айтайын. Жабыштырып айтчы. Элге өзүмчө эле алигиде 3800 доллар, ака. 3800 доллар. Ооба. Доставкалар болот. Болот. Кеми бар. Анан кеми бар, ака. Сүйлөшөбүз, ончолук эмес, ака. Мен билет го, чалса шап берем муну. Майдалаштын кереги жок. Карс карс этип урабыз, болду. Болду. Сразу доставканы уюштуруп бересиң. Уюштурабыз, болду, ака. Номерлерди айтып өтсөң. 555 менен, ака. +996 555 менен 30 30 19 30. 19 30 номерине байланышасыздар. Бир кое берип кой дешип чыгалы. Кое берип чөтөгө дагы битти. Жаныбар туугандар, мынеке. Байтору болду. Саламатта калыңыздар, туугандар.